чегибиз урабасын дабасыз дарт баспасын өнөр билимибиз болсын. болсун кырманыбыз эгинге толсун молчулук болсун токчулук болсун Арбаназар Қадырман марал радиосунун көрөрмандары жана угармандары айлардын султаны болгон күндөрдүн пайдалуусу берекелүүсү болгон рамазан айының акыркы күнүндө тұрауыз. Бұл айда қармаған орозоңуздар қылған дуа тілек, ниет ибадатыңыздар кабыл болсын деген ниет менен бүгүнкү берекелүү рамазан программасын баштайбыз бізде бизде алым аалым қас ажы долов болмокчу саз куш келипсиз аллахым болсын. болсун ушул ә, айлардын султаны болгон рамазан айының ақырқы күнүндө турабыз деги эле ушул рамазан айы қандай өтті қандай болды. Мейірімді, райымды Аллахтың ысымымен менен баштайм барлық мактоо даңаза жаратқан аллах тағаланың жалғыз өзіне ғана болсын анын мейірімі тыныштығы берекесі пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи васаламга үй бүлөсүнө сахабаларына анан біз чилеп ыйыкна рамазан Рамазанның шығышына жүрөгү менен ыйлап отургандардын баарына да алла тағаланың түгөнгүс мээрим жана тынчтыгы болсын. берген сурооң ар адамга ар қандай адам тиет қандай өтті деп Бірлі эле жооп менен канааттандыр болбойт рамазан кимге кандай өттү ар ким өзү жооп берет да аны азыр мисалы экөөбүздү көрүп Егер менден сұраса, соның қылып жауап бермекпін дейді анткени ал өте сонун өткөргөн Егер маған осы берсе эмне деп жооп берет деп азыр өзүнөн өзү уялып беті чымырап отырғандар дағы бар орозо тұтқан менен орозо тұтпағанға экөөнө таң күннің чығышы окшош эле болды күннің батышы деле окшош болды орозо тутпагандар бүгүн аябай кыжалат болуп атат аттиң ушуларга кошулуп тутуп койсом бүтмөк экенмин да деп атат да бирок аябай кеч калды жеке мен өзүм үчүн ыйык рамазан ай таптакыр башкача өзгөчө өттү куран хатым кайрымдуулук сабактар зыяраттар жана толгон токой эң мыкты иштер анткени пайгамбарыбыз эгерде жасаган жакшы ишиңе кадимкидей жан дүйнөң тазарып жүрөгүң кубанса кетирген кемчилдигиңе кадимкидей ызаланып ичиң бышып негедир капа болсоң демек анда сен чындап моминсиң деген өзүмдүн жасаган жакшы ишиме өзүм разы болуп атам да айттиң ушуну қылбай қалдың да деп өкінген жерім жоқ шындап айтқанда мен үшін ыйык рамазан айы өтө мыкты өттү ушул рамазан айында кээ бир жарандарыбыз бир туугандарыбыз ушул айда намазга түшүп куран үйрөнүп бир жакшы ибадаттарды кылып жакшы пайдалуу илимдерди алды деги эле ушул рамазан ah. айындагы алган пайдалуу нерселерди мындан ары кантип алып кетүү керек кантип сактап калуу керек Mm, пайғамбарыбыз сахабалар менен чогулуп отуруп мечитте өзү дайым элге кайрылуу жасаган баягы хутба окуган минбардын биринчи тепкичине оң аягын койгондо демейдегиден башкача үн чыгарып амин деп катуу үн чыгарды да кийин пайгамбарыбыздан сахабалар я расуулла сиз өзү ушул тепкичке чыгып атканда такыр мурда мынчи эмес элеңиз бүгүнкү ушул чыгып бара жатканыбыздагы үн баарыбызды ойго салды эмне үчүн сиз амин дедиңиз мен аягымды ошол менбадын биринчи тепкичине койгондо жабраил алейхисалам келип ким ыйык рамазан айга туш келип бирок күнөөсү кечирилбей рамазан кайра чыгып кеткен болсо аллах аны бейиштен алыс кылып тозокулук кылсын мен ушинтип каргыштадым сиз да амин деп айтыңыз дегенне мен айттым деп атат да чындап эми ыйык рамазан айда оңолгон оңолду оғол, оңоло албаган ошол эле боюнча калды да анан силер айткандай ыйык рамазан айда ә, намазын тикелеп тургузуп кыйладан бери намаз баштай албай жүргөндөр баштап көбүнүн үйүндө куран китеп текчеде туруп чаң басып калган болчу көптөгөн жылдар бою ал барактала келеді эле да быйыл ошолордун көпчүлүгү жүлігі... куран барактады хатым кылды окуй албаса дагы кичине кініне... мындай окуй албаса дагы алдыга мында кичине бир жылыш бар да анан ыйык рамазан айдан алган таасир сабагы менен жашап кете турган болсо кийинки он бир айда дагы демек биз аны рамазандан таасирлениптир сабақ алтыр деп айтсақ болады. бирок бір нәрсені ұмытпаш керек егер қайсы бір инсанды рамазан айы оңдай албаса анда аны қалған он ай ешқашан оңдай алмайды. Егер қайсы бір инсан Құр'ан оқу менен оңдонып түздөлө албаса анда ал Құр'андан башқа дүниедегі бардық том том кітептерді оқыса дагы ешқашан оңдонп түздө ала албайт анан рамазан айы дуалардың қабыл болған ай деп айтылат го ушул бүгүн рамазандын акыркы күнүндө турабыз мекендештерибизеу бір туугандарга дуаның тартибин айта «Инна дуба утақа фи тартиб фитр ар бир орозонун ооз ачарында аллах тозокко буйрулуп калган пенделердин баарын тозоктон мунапыс кылып бейиштик кылатушундай ушундай рамазандын ар бир түнүндө болот рамазандын башынан бүгүнкү күнгө чейин ар бир түнүндө ушинтип ыйык рамазан айдын ифтары келгенде ошол орозо тұтқан адамдардың барының денесі тозоктон мұнапыс болып бейіштік болды деп жазылат деп атат ал эми ыйык рамазанның айдын ифтарында алла таалам рамазанның башынан аяғына дейін қаншаны қанша инсанды тозоктон мунапыс қылып бейіштік қылса бүгін акыркы түндө ошончону дагы бейіштік кылат деп атат да андыктан сүйүктүү бир туугандар баарыңыздардан өтүнүч сураныч бул ар бирибиздин өзүбүздүн пайдабыз үчүн да жеке өзүбүздүн пайдабыз үчүн пайгамбарыбыз бекеринен дуа кылуу тиленүү алла тааладан жалынып жалбарып сурануу бул ибадаттын данеги деген бизде данек деген сөздү эң ширин нерсеге пайдаланабыз да данектей кыз экен деген ширин деген А апайгамбарыбыз дуа бұл ибадаттын данеги дегені, ибадаттын эң туюндусу жыйынтыгы ибадат жасалып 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 келип эң ақырқысы ушул жыйынтыктоочу жери айтыла турган сөз ошол айтылып қалыш керек деп атат да орозоңду тутуп келдиң орозо өзү ибадат эң баякы маани бериле турган жери сен ошол ифтарда ачарда керек деп атат да анткени алла өз сөзүнүн асовында эле силер дуа қылып қайырлы кайрылгыла эң бірінші мен силердин дубаңарды сөзсіз түрде қабыл кылам деген аят бар ал эми хадис худисиге кайрыла турган болсок алла өз сөзінде егер де менден екі колун көтеріп алаканын жайып менден баардык муктаждыгын сұранса бендемдин көтерген қолын Жайған алақанын құрық қайтарып суранганын бербей қоюдан мен жаратуучу катары уялам деген да ә, сүйікті бір бир туугандар ә, бүгін біз үшін бір мүмкіншілік, аны біз шанс деп түшүнөбүз ғой қайталанғыс мүмкүнчүлүк акыркы ооз ачар болуп бүгін. бүгүн баягы өшкір өчкүр сыналғыдағы ә, сериал тасмаларды тиги бұл қызықты бір программаларды көргөндүн ордуна мисалы мейлі, сабак болуп атат аны көрің бирок ең негізгісі сіздің кимдир бирөөгө жарыялап айтуудан айтудан жаратуучунун жаратушының менен ғана сырдашқан шыбырашып шыбырап сұраған өзіміздің келешекке қойған ең мықты биік мақсаттарыңыз бар ниет мүдде тілектеріңіз бар да бүгін ошолордун бүт баарын жыйынтыктап Құдай таладан сұрана тұрған күн да ушул дубанын тартиби алгач жанагы элге жерге деп айтылат эмеспи кантип дуба қылыш керек дуаның қабыл болу шарты бірінші. ең иреде істіғфар айтыш керек алла тааладан кешірім сураш керек Анайын кийин айтыш керек учурдан пайдаланып мен ушул көрөрмандарга айтып коеюн минбар медиа сайтында менің ошол сөзсүз түрдө ушундай кылсаңыз дубаңыз кабыл болот деген сабагым бар ал пайгамбардын доорунан сахабалардын табигиндердин айтор ушулардан бери чынжырча болуп келе жаткан дуба кылуудагы адат биринчи ыстыгфар айтылат андан кийин салават айтылат андан кийин инсан өзүнүн баардык муктаждык максаттарын айтып туруп анан кайрадан салават анан истыгфар ошондо эки истыхфар менен эки салаваттын ортосундагы дуба тилек сөзсүз түрдө кабыл болот деп атат бирок дагы бир жолу ба жолы. сахабалар өтті мысалы көксөп ушул нерсеге жетсем мен ошол нерсеге жетишим керек мен ошондой болушум керек деп тилек кылып каалаган нерсесин эң алгач досторуна замандаштарына тең тууш туугандарына суранган ошон үчүн пайгамбарыбыз эгерде кимдир бирөөнүн момындай болушун каалап дуа кылсаң анда аллах сенин жаныңа бир периште жөнөтүп коет ал дал ошону аллах тааладан сага суранып дуба кылат дейт ошол өзүңдүн максатыңа тез жетүүнү кааласаң алгач сен ошону өзгөгө суранып бер кудай тааладан аллахм ушул досумдун күнөөсүн кечир анын өмүрүн узун кыл хидаяттуу кыл ыймандуу кыл такба кыл намазына бекем кыл деп биринчи ошолорго сура анан өзүңө сура дейт ушул дуба кылуунун бир шарты ушул бирок дуба кылгандан кийин эле кимдир бирөө перзент сурайт акча сурайт мансап сурайт ден соолук сурайт дуба кылып бүтүп эле беш мүнөттөн кийин кайра кылчатап тиктей берет да суранганым келе атабы келбей атабы деп адам баласынын дубасынын кабыл болушу ал адам баласынын жан дүйнөсү менен жүрөгүнүн тазалыгынан эң алгач жүрөк таза болуш керек анан жан дүйнө таза болуш керек Абіруқ, а бирок пайгамбарыбыз айтып жатат аллах таала адам баласынын бенденин қылған дубасына үч эреже менен жооп берет биринчиси адамзаттын адамдын кылган дубасын кандай дуба кылса кіл, ошону жооп берип кабыл кылат мисалы перзент бер десе перзент берет мансап бер десе мансап ден соолук бер десе ден соолук берет а екіншісі қандай десе аллах сұранған сұранған нәрсесін бендесін сұранған нәрсесін бермейді Аның орнына бенденің ертеңгі келешегіне жазылып қалған аябай чоң апаат қырсық балэни андан алып таштайт ошол қылған дуасы себепті. ал қырсық болбайды дубасынын қабыл болуш ушу менен аға сұранған перзентін де да шықты ыктымал анын алдындагы келе жаткан кырсыкты да жойбошу мүмкүн бирок кылган дубасын аллах таалам сактап аны қылған дуасы үчүн кыяматта бейиш менен сыйламайы бар дейт аллахым тилеген тилек дубаларыбызды кабыл кылсын о тууганым кел орозо кармайбыз 30 күндү өткөрөбүз бал, майсыз Оз ачканда сунун қадырын қадырын отуз түндү акыретке арнайбыз эй тууганым кел орозо тутабыз болсо эгер ичибизде ғызауыз, көңілдірді мұздай кылып тарынышты ээритип капалыкты жек көріні жүрөктөрдөн сызабыз ээрип бүтсүн көңүлдүн кир муздары кудай берген мүмкүнчүлүк бул дагы куттуу болсун бир жылда бир жылмайган кереметтүү бүт айлардын султаны ар амалдын түшкөн жери тараза таразанын оң тарабы садака жаздыкты эмес жаратканды сүйөлү эртең бизге окулганча жаназа Қүшай бастан, түс ташталып ар қадам, қызмат қылып, ак эмгегин үчін арнаған. күн ысықта күн Құдай құдай талықпай, құтты болсын, қағыл болсын болсын, болсын ауыз, қармаған. орозо айт майрам келип орозо айттың маанилүүлүгүнө анын маанисине токтоло Шында чындап эртең бізде орозо айт хадрат али төртүнчү халифа Бұл иракта болған окуя айт намазында елменен менен шаардын четине кин жерде айт намаз окуп намаз оқылып бүткеннен кийин ошол доордогу сахабалар табияндер намаздан кийин кучакташып бири бири менен ибадаттарын кабыл болушун суранып бири бирин куттуктап маанайлары өтө жогору абалда анан эми ошол айт намаз окулган жерге ошондо деле бар экен тиги анча мынчалар даяр тамактарды алып барып ошол жерде кичине бир пайдаланып сатып акча кылып же болбосо белекке берген анча мынча нерселер бар экен саабалар дароо эле ошол тегерек четтеги сатылып жаткан таттуу маттуу шириндиктерден алып жеп атышып бир учурда моминдердин амири хазрат али эсине келип амир гана моминдердин амири гана биздин арабызда деп мен көргөн жокмун а сенчи мен да көргөн жокмун деп анан издешип ары бери басышып дал ошол имам болып, намаз оқыған жерінде де ошол кумда тұр. о кагылайын садағы болоюн сизден бул отуруш эмне отуруш бүгүн майрам да жүрүңүз биз менен кичине маанай көтөрүп шириндиктерден сызып десе көзіне кылгырта жаш алып бүгүн билесиңерби кімдердің майрамы Бүгін, жетім менен жесирдин алын сурап аларга қуаныч тартуулагандардын майрамы Бүгін кедей менен жардың эшигин тыкылдатып аларга жардам қолын сунгандардын майрамы Бүгін қарыздар болгондордун қарыздарын төліп ыйлап жатқан баланы сооротуп мұсапырдың мына улуусунан ажырап калган мусапырга жолун улап кетүү үчүн жардам берип койгондордун майрамы а мен үчүн бул майрам өзү жетиштүү деп үйүнөн ала келген бармактай катуу нанды муздак сууга салып койгон экен ошо жибигенде кайра соруп кайра катуусун сууга салып коюп отурду да майрам десе биз баягы шөкөттөлгөн баягы саркеч кийимдерди кийип алып майрамдоону айтабыз да ең негізгі майрам айт намаз оқылғанға чейін, ар бирибиз ораза питирибизди берип төлөп биз берген ораза питирден кайсы бир жетим жесир жарды ал алып өзүнүн ораза питирин берип андан ашқанына жаңы кийим алып анан дасторконуна мыкты тамақтарды қойып, майрамдай турган деңгээлге жеткирсек биз ошондо айт намазды айт майрамды майрамдадык десек болот анан дайым эле көнүмүш адатка айланған айт майрам ал ар қарғандай. ар қарғандай. Бұл кимге ә, қандай болса да айтайын эртеңки айт ар бир еркек, таза же ә, жаңы кейімдерін кейіп, айт намазға келүүсү бул еркектер, эркектер еркектер, эркектер пайгамбар сүннөт қылып жыттуу нерселерди себинип анан ертеменен менен бир же үч дана курма жеп оозданып оозду ачып анан такбир таширихти такбирди ичинен айтып мечитке келүү эртелеп келүү бул суннаына ушул кээ бирки жарандарыбыз кантип тура өткөрөбүз деп дагы суроо сурашат себеби кээ бирки аймактарда кээ бирки жерлерде ошол каза болгон башка бир ушундай бир туугандарынын үйүн кыдырып ошондой бир адатка айланып калган эмеспи ушул айт майрамын ушул адат менен кантип айкалыштырса болот мындай да бизде ушул орозо айт анан құрбан айт майрамдары келгенде сөзсүз түрдө өтүп кеткен адамдардын үйүнө барып аларды дағы бир жолу кайгыртып ыйлатып баякы көңүлүн маанайын түшүрөбүз да тескерисинче биз аларга майрамдык маанай керек эле майрамда биз аларды ыйлатабыз андыктан эми менден башка айтпаган устаз калбады окшойт да баарыбыз айтып келеатабыз эми айтканын ол жаман болуп атпайбы ошол ар бир аймактын өзүндө эле мечитте ушул аймактагылардын үйүнөн ким кайтыш болуп кетсе биз ушул жерден жоктоп куран окуп алардын атына арнап тасбех зикирлерди айтып аларга арнап ушул жерден таркап кете берели ар ким өзүнүн үй бүлөсү менен майрамдасын туған уруктарын зиярат қылсын, десе жақшы болмок мен айтат элем ошол Мейлі ал аны барып көңүлүн көтер өзүнчө бір чоң иштеңчи бірақ аны кайгыртуу болуп атпайбы барып тағы. анан бизде ошол өзүнчө бір түшініксіз, нерселерди өзіне киргизип болған, мисалы менің апамды, же менің атамдың, атамдын өтелек, екінші айттығы, айттығы бар анан ушул айттыгын өткөргөндөн кийин жылдыгын өткөрүшүбүз керек экен деген эми өздөрү түзүп алган бир мыйзам бар да бир үрп адат бул шариятта таптакыр жок айттыгы өтпөсө жылдык кылмайын кылса болбойт деген да буйрук жок мисалы жылдык деге эле өзү мисалы шариятта жок кайрымдуулук эч качан бир убакытка чектелген эмес каалаган учурда мисалы кайрымдуулук кылсын эми азыр президентибиздин өзүнүн дагы түз указы чыгып мисалы жарлыкка кол коюлуп калган жер жерлердеги баягы аша чапкандык төгүн чачын ысырапкерчиликти ооздуктап токтотуу мындай бир сарамжалдуу болуп мындай бир кичинекей бир чекке алып келип тегиздөө деген болуп атпайбы ба. анан эми ошол мисалы жылкы союп жылдык өткөрү ала турган үй бүлө демек ал ошол жылкынын акчасын жана башка ошол жылдыкка кеткен чыгымды топтоп туруп мектептин бир үч төрт классын оңдоп бергенге чамасы жетет да же болбосо бир канча узун чакырымдыктагы жолду жарыктандырып берүүгө күчү жетет жолдун аңгегин шагыл кум төктүрүп тегиздеп бергенге да жетет арыктарды тазалап бергенге да жетет мисалы толтура да мындай социалдык иштер эл муктаж болгон социалдык иштер бүт баары толтура турат да эгерде ошол ушунчалык эле жылу өткөргүсү келсе анда мейлі жылқы сойсын бірақ бір шарт менен анда ошол айылдагы айыл өкмөткө барып туруп биздеги колу жукалардын тизмесин берсеңиз деп алып алып туруп сойгон жылкысынын этин бөлүп бөлүп пакеттерге салып ошол адамдарга таркатып берсин эң сооптуу ошол мисалы мен мисалы же сиз же болбосо дагы бирөө өзүбүз дүкөнгө кирип эч болбосо бир булочка алып анан бир суу алып жегенге ичкенге алыбыз жетет да анан үчөөбүз биригип туруп бир эки үч килограмм этти алып туруп кайнатып жегенге алыбыз жетет да туурабы анан ошондойго алы жетпеген адамдарга ошол апасына же атасына жылдык өткөрөм дегендер мейли жылкыны жыраа тартып коюп ошолорго таркатсын сообу алда канча жогору турат сизанан ушул муфтият дагы расмий түрдө билдирүү жасады ушул айт намаз мечиттерде гана окулат депчи буга чейин аяттарда да окулуп келген көпчүлүктү түйшөлткөн нерсе бул жума күнү дагы мечиттердин алдында жана унааларды токтотуу тыгыны көбүнчө ме болот ушул тууралуу айта кетсеңиз кантип керек тартиби мечиттерде дагы имамдар айтып келет эскертип келет алысыраак жерге элге мындай тоскоолдук жаратпай тургандай кылып токтоткула деп буюрса эртең мечиттерде окулса бул жагдай дагы биз намаз окугандар али унаа айдоо маданиятын чындап айтканда жетик біз. Оны айды оның өзінші маданияты анын жол тар тартиби өзінші да мисалы машиналар унаалар канчалык қымбаттаған сайын аны сатып алып менгендердің, мингендердин айдоочулардын адеп айда ахлагы ушунчалык арзандады аябай арзан бири бирин кыскан жөөлөгөн сөккөн унааларын узун туура қойып болған болгон ә, менимче ә, баягы көч бар бара бара түзөлөт дегендей айтып айтып атып оңдолобуз да көптөн бери айтып атабыз унааңарды узун туура койбогула кимдир бирөөнүн акысына укугуна кирип калбагыла шашып жаткан адам бар орлу бар мусапыр бар жаштар бар аялдар бар ә, деп анан эң эң коркунучтуусу тез жардам анан өрт өчүрүү өрт өчүрүү анан ошол маи кызматкерлеринин унааларына эгерде тоскоол боло турган болсок кайсы бир адамдын өмүрү менен ойношуп койгон болобуз да шашып бара жаткан болот анан чындап айтканда эртеңки айт намаз аянтта окулбай турган болуптур бул буйрук албетте эми ага дагы ар ким ар кандай көз караш менен пикир менен сын пикир айтып комментарийлерди жазып атат болуш керек менимче мен кабарым жоқ. Бірақ мен бірле эле нерсени айтам да өткен жақын эле доор деп коелу миса бир алтымыш жетимиш жылдын тушундагы бір шаардын ішіндегі чоң мечиттин жамааты екіге бөлініп ошол шаардагы өте улуу hadır, barklı tacribeli ustazga gelip biz birle meseleni birkaç atalaş bildik. Bunu olar taravih namazda 20 hareket okuyuz de batadı. Alemi biz 8 hareket okuyuz de Bularda da dalil var, bizde de dalil var. O sizde siz geldi sığılıp geldik ama yani. usuz, Bizde bir ortak далил менен орток жерге алып келип коен же алар сегиз окусун бизге окшоп же биз аларга кошулуп жыйырма рекет окуйбуз болбосо таптакыр ортого бир рекетти чечип бериң дейт анан устаз айтат мен айтканыма көнөсүңөрбү ооба көнөбүз чындап көнөсүңөрбү албетте көнөбүз кантип алыстан келсек анан аткарабыз десе азыр анда менин алдымдан чыгасыңар дагы барып мечитиңерге барып сыртынан жаап кара кулпту салып момундайча момундайча кылып туруп крест кылып такта кагып койгула мечитке кирбегиле бүгүн ой тооба устаз бул эмне дегениңиз биз сизге алыстан ушинтип чечим сурап келсек сиз мечитти жаптырып атасыз бул эмне деген десе ағылайындар. силердин бир сүннөттү таравих деген сүннөт эмес бир сүннаны талашып келишиңерден мен ушунчалык ичим ооруп атат силер суннаны талашып экиге бөлүнүп атасыңар а бирок алла таала куранды ынтымак болгула деген да де, ынтымак болуп жашоо ал фарз силер суннада ажырлашып атасыңар мынтип ошол себептен ә, бөлүнбөй жарылбай неге окулбай атат неге антип атат неге мынтип атат дебестен куп болот эгерде мечитте окула турган болду десе анда жарайт мечитте окуйбуз деп эле колду боорго алып эле окуй бериш керек башка эч кандай бөйрөктөн шыйра чыгаруунун кереги деле жок азыр ушул рамазан айынан кийинки дагы ушул шауал айында тутулчу орозолор тууралуу дагы токтоло кетсеңиз пайгамбарыбыз ким ыйык рамазан айдын орозосун тутуп анан шауал айынан алты күндү ээрчитип мейли уда тутсун мейли аралатып тутсун ошентип тутуп койсо ал демек бир жыл бою орозо туткан сообун алат деген ыйык рамазан айдын орозосун отуз күн тута алган демек ал шаббал айынан алты күнү жөн эле тутат да бул дегени баякы көндүрүү калыптандыруу нафсты да нафсты жан дүйнөнү ошого калыптандыруу үйрөтүү деген түшүнүк дароо эле отуз күндөн кийин алты күн эгер орозо жок болсо адам баласы алты күндүк орозонун таасирин сезбей калат акырындык менен мисалы адам баласы өтө жагып калган бир шаарга барат да баягы турист болуп саякатчы болуп барып жагып а жердин аба ырайы абасы маданияты жагып деги эле ошол жерден өзүнүн өлкөсүнө кайтып келе жатканда кылчатап тиктеп түшкөн сүрөттөрүн кайра барактап анан келе жатканда дагы кимдир бирөөгө айтам деп өзүнчө бир ойлонуп келет да бул шабал айындагы алты күн орозо дал ошол ыйык рамазан айга кылчактоо ошол кайра эле али рамазандан үзүлүп үзүлбөй кайра рамазанды кусаланып сагынуу ошону тиленүү ошол ыйык рамазан айдан алган таасир менен алты күндү улоо андан кийинки айларды да дал ушентип улап кетүүнү түшүндүрүп аткан алты күндүк орозо устаз ушул бизге берилген убакыт да соңуна келип калды эфирде жыйынтыктап бир элге жакшы бир дуа бата берсеңиз аллах таалам жалпыңыздардың тұтқан орозоңуздарды анан ушул ыйык рамазан айындагы жасаган дагы башка ибадатыңыздарды кемчиликсиз қабыл қылсын айтайын дегенім баякы бір сөз бар да аллах таала өз сөзүнө нахал сүресі балары деген сүрөнүн токсон тогузунчу аятында садака аябай мықтылап жүндөн ийрилген жип менен толук бир кийимди токуп бүткөндөн кийин кайра жакпады деп чиралтып, чачып бузуп жиберген келесо аңқо, аялық окшоп калбагыла деген алла тааланын аяты бар бул дегени ыйык рамазан айыда ушунчалык орозо тутуп таква болмыш болуп намаздарды тургузуп ооз беріп, берип аябай жомарт болып көрүнүп рамазан чыккандан кийин баягы намазың жок кайрымдуулугуң жок битирленип баягы богоздонуп тағы сөгүнбөгөн тилиң баягындай булганып баштаба ошол рамазандан алган сабагың менен кайра 11 бир айды рамазандагыдай өткөрө турган болсоң биз сени рамазанда мыкты таасирлениптир деп айтабыз дейт бир дагы жакшы бир накыл кеп бар Ә, деген. мына мышык үйдөн кетти эми чычкандар каалашыңарча чыгып шығы алып бийлеп сайрандай берділе дегенден болып калбагыла рамазан чыкты эми тойлобосомбу эми ичпесем эми бі, жебесемби эми бийге түшпөсөмбү дебей рамазандан алган сабагың менен таасириң менен өзүңдүн нафсиңди бууп жүгөндөй ала турган болсоң демек сен рамазандан таасирлендиң деп атабыз деген жакшы бир макал бар аллах таалам амин баарыбыздын туткан орозолорубузду кемчиликсиз кабыл кылгын қылғыны, рабби ушул рамазандан алган таасирибиз менен калган он бир айды рамазандагыдай өткөрүүнү бизге насип эткин э рабб баарыбызды такбаа кылгын ошол ыйык рамазан айы бүткөндөн баштап кайра ден соолугубузду чын алты саныбызды аман ыйманыбызды терең жана толы бекем кылган абалда жамаатыбызды түгөлдөө менен кийинки ыйык рамазан айга эсен аман жеткирин я рабби аллахук Аллах аллахым ыраазы болсун амин устаз аллахым тилеген тилек дубаларыбызды кабыл кылсын сизден аллахым ыраазы болсун кадырман марал радиосунун угармандары жана көрөрмандары бүгүнкү берекелүү рамазан программасынын коногу садывакас ажы долов болды. ушуну менен бұл бул жолку рамазандагы берекелүү рамазан программасын акыркы чыгарылышын жыйынтыктайбыз бул айда тилеген тилек дубаларыбыз ниеттерибиз кылган ибадаттарыбыз кармаган орозолорубуз кабыл болсун отуз күн бою сиздер менен ушул студияда берекелүү рамазан программасында пайдалуу маалыматтар менен бөлүшкөнгө аракет кылдык кийинки рамазан айында амандашканча السلام عليكم